Бакир Байназаров атындагы башталгыч мектеби, төртүнчү класс, кыргыз тили. Сабактын темасы: тууранды сөздөр. Балдар, маанайыңар кандай? Азыр кайсы мезгил? Сыртта аба ырайы кандай? Быйылкы жылды президентибиз кандай жыл деп белгиледи? Азаматсыңар. Бүгүнкү сабакта тууранды сөздөр деген эмне, тууранды сөздөргө кайсылар кирет жана тууранды сөздөргө карата берилген көнүгүүлөрдү баарыбыз чогуу иштейбиз. Балдар, тууранды сөз деген эмне? Анда эмесе эрежени жаттап алабыз. Жандуу жана ошондой эле жансыз заттардан чыгуучу үндү, табышты, тыбышты, кыймылды, элести, көрүнүштү туурап, окшоштуруп көрсөткөн, баяндаган сөздөр тууранды сөздөр деп аталат. Мисалы: тык тык, тарс турс, жымын жымын, шака шак, чыйк, чарт чурт, жалбырт, желбирт, калдаң калдаң, зуу, тырк, арс, жалт жана башка сөздөр кирет. Төмөндөгү макалдарды чечмелеп, дептерибизге көчүрүп жазабыз. Жаздын күнү жаш баладай, жаздын бир күнү жылга тете. Тууранды сөз экиге бөлүнөт: дабышты туурочу жана элести туурочу. Дабышты туурочу тууранды сөздөргө тык тык, тарс турс, шалдыр шулдур, чарт чурт, ал эми элести туурочу тууранды сөздөргө жарк журк, жымын жымын, жылт жулт. Балдар, өзүбүз да тууранды сөздөр таап, улап жазабыз. Азаматсыңар. Бизге «Жаз» деген текст берилген. Анда эмесе силерге окуп берейин. Жаздын күнү жаш баладай деп коюшат эмеспи? Анын сыңарындай күн чайыттай ачык турду эле. Көз ачып жумгуча аба ырайы өзгөрдү. Мына булуттар чогулуп, асман түнөрө баштады. Чагылган чарт чурт этип, күн күркүрөдү. Жамгыр шатыр шатыр төгүп жиберди. Бак чиркин, көл жээги кайрадан кулпунду. Толкундар жээкке шарт шурт урунат. Асманда чарт чур этип ак чардактар кайкыйт. Бак дарактардын жалбырактарында мөлт мөлт этип жамгырдын тамчылары шурудай тизилет. Пай пай, жердин жыты нан сыяктуу, ырыскы сыяктуу жыттанат. Балдар, тексттен тууранды сөздөр катышкан сүйлөмдөрдү көчүрүп жазабыз. Төмөндөгү сүрөттөргө тууранды сөздөрдү катыштырып, сүйлөм түзөбүз. Жамгыр дыбыр дыбыр жаай баштады. Сүйлөмдөгү тууранды сөз: дыбыр дыбыр. Азаматсыңар. Асандын жашы тып агып жатты. Сүйлөмдөгү тууранды сөз: тып тып. Бир оокумда эшик так так этти. Сүйлөмдөгү тууранды сөз: так так. Туура. Поезд шакашак жүрүп баратты. Шакашак бул дабышты туурочу тууранды сөзгө кирет. Баарыңар азаматсыңар. Эми, балдар, мен силерге тест берейин. Дептерибизге туура жообун белгилейбиз. Кайсы сөздөр тууранды сөздөргө кирет? Асы: жарк журк, шылдыр шулдур, бсы: бак чиркин, всы: көп көп, илгери илгери. Кийинки суроо. Дабышты туурочу тууранды сөздөр кайсылар? Асы: тарс турс, тык тык, бсы: басты, всы: бат бат. Балдар, үйгө тапшырма: тууранды сөздөргө сүйлөм түзөбүз. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат, саламатта болгула.